Assalamu alaykum, hurmatlı Salome YouTube körermanları. Bugün cuma işembe günü Batken'de örük pazar bolatat. Hazır örüktün balары менен таныштырам кыскача. Анан биздин каналга лайк басып, подписка тустап, комментарий жазып кетиңиздер. Немесе биз баштадык. Кандай сиздер? Бул канча болду өрүк? 550 болду. Бербедиңиз 550? 550'ге бербедим. Анан азыр 500'гө жарымын саттым. 550'ге бериш керек эле да. 550 болуп тур. Мына компоттор канча болду? Жаңы болду. Кандай көрүп бул? Канча алдыңыз өзү? Канча алдыңыз? 400. 120 сом. 120 сом болгонуна канча? Килос канча болду ошондо? 150. Булар 200 сом. Мына 350 болду, а? Булар канчадан? 200 сом. 200 сом. O canahtar kaç oldu? 130. Kilozorga çıkar mı öndesin? Kilozorga çıkar mı? Kolay yok. Bunu al çı. Kilozorga mı? Telefonga çıkar. Kolay işte telefonga ne çıkar? Bunu kuruttar çı. Kurut da 200 sondan. 200 sondan. Şimdi mayda gönlü. İşin içi uç. Kura bez gerek mi? 250 kılda taşıyorum. 250 kılda önden mi pazar? Bunu al çı. 100 diyor. 100. Bunu al kaç yapıyor? 100. 100. 100. 330. 330 болду. Бербедиңиз деп. Жок. Сен кайка жөнөтөм деп Бишкекке. Балар канча болду булар? А, обу. 150 сом. 150 сом. Мыналарчы? 40 сом. 40 сом. Мынас канча болду? 220. 220 болду. Бая кеттим. Кайсы? О, данектер канча болду? Данектер 10 сом. Bu 15 son oldu onlar son. Nasıl 15 son? Ne alacaktı da artık oturat 10 sonundan mı? Bunlar 115 sonundan bu kilas. Tır kaç oldu? 560. Vermediniz be. Kaç edip durası sözünüz? 1000. Мынача? Сен телевизорго тартып атасың ба балам? Мынача? 330. Мына экөө бирдей экен, а? Мынача? Кандай эше? Тугундар мына өрүктөр сатылыптыр. 350 сом килеси. Мыналар 270 сомдон сатылыптыр мына. Барды бир де өрө экен, жакшы өрө экен. Мыналардын килограммы 480 болуптур. Бербей атат экен. Барды бир, а? Барды бир. Каяктын өрүгү бул? Дараанын өрүгү, кандын өрүгү. Кандын өрүгү. Мыналарчы, мына башка чарак экен. 330 кылды мына. Жо, мен тартам да. Мыналар 400 сомдон болду килограммы. Канча деп атыңыз өзүңүз? Канча? Бул көптү көргөндө ошого 400дөн болбойт деп турам. 400 сомго болбойт деп мени тактап айткан 400 сомдон сатсачы мындай өрүктү. Мына жерде компот өрүктөрү сатып аткан. Компотко иштетиле турган. 90 сомдон экен килограммы. YouTube'un kanalı mı? Bunlar 380 сомдон болуп тур килограммы. Сатылып аттыр, бербеп тур. 380'ден. Алло. Канчадан сурап атасыз муну? 130. 130 сомдон сурап атат күнү килограммы. Сизге кайсы? Бербей атасызбы? Өзү анчадан бери энди кирдиңиз сиз базарга? Достор, ушуну менен биздин бүгүнкү базар аягына келип жетти. Сиздер менен болгон мен Кудайберди Шаев болдум. Биздин каналга катталып, лайк басып, подписка тыштап, комментарий жазып кетиңиздер. Кийинки базарлардан амандашканча саламатта туруңуздар.